Ушунда уялбайсыңарбы? Уялбайсыңар? Жок, уялбайсыңарбы могул нерседенчи? Мектеп жаныңарда турат, көрүп атасыңарбы? Жолдун ортосунда турасыңар. Пешеход. Элдер өтүп атат, мына пешеход. Чакалайдын чак түшүндө монтип спиртти мынтип болбойт да, туугандар. Жок, могу кылып атканыңарды өзүңөр кандай деп ойлойсуңар? Туурабы, туура эмеспи? Кыргыздын эле жигиттерисиңер, туурабы? Кыргызсыңар, туурабы? Натуральный кыргыз. Натуральный кыргызсыңар. Мен. Баардык нерсени түшүнөсүңөр, туурабы? Братан, тартпай эле койчу, ал капталдатып эле. Тартып атам мен, тартып атам, именно тартып атам. Эмнеге? Болбойт могул нерсе. Жок, чогулбайсыңар, жигиттер, турбайсыңар, кетпейсиңер мына жерден, болбойт да. Бизге үй алып бербей, үй жасайлы. Эчтеке деген жок. Мисалы, мен Жок, өзүң кандай деп ойлойсуң? Эй, мен көчөдөн. Мен ошондой Мени кара. ойлойм. Туурабы, э? Мени кара, мен көчөдөн. Жерден азыр эми пешеход, пешеход. О, братан, Мен ичип атам. койчу. Койчу. Тамак ичип эле отурабыз мына, тамак жеп эле. Эй, видеоң. Урматтуу Ленин районунун акими. Мен бул жигит. Мына. Ленин район акимине өзү. Айтсаң, түшүнүшпөйт. Тартсаң, мен сага тийишип атамбы? Иә. Эмне келип алып тийишип атасың? Иә. Жүр, жүр, жүр. Иә. Бас, жүр. Кандай, Бас, каяка? баспайсыңбы? Каяка? Баса берсең, көрөсүң. Концерт. Бас дейм. Ана могу отурганыңар туурабы? Эй, концерт. Өзүң жакшынакай эле киши экенсиң, а? Эй, концертиң токтотту да. Видеоңду токтот. Жок, сен кылып атсаң. Аз. Эмне? Иә. Кол көтөрөсүңбү? Иә. Кол көтөрөсүңбү? Житте чалып таштай. А, жүрүчү анда, жүр. Күчтүүсүңбү? Каяка? Бас, күчтүү болсоң, жүр. Тарт. Күчтүүсүңбү? Тарт. Күчтүүлүгүңдү көрөлү. Иә. Эй, сен кимсиң? Күчтүүсүңбү? Сен кимсиң? Сен журналистсиңби? Иә. Анан шашпай көрө аласың ким экенин. Шашпай көрө аласың, түшүндүңбү? Эртең келсең, Эртең жолугасыңбы? Кел. Сен эмне? Жашооңдай мына болгон эмес белең? Мындай болгондо дагы, тууганым, угуп. Эй, Э, жашоодо ар кандай нерсе болот. Бирок Эй, жашоодо ар жолдун кандай ортосунда нерсе отуруп алган туура эмес. Эй, жашоодо ар кандай нерсе болот. Көтүң эле коюн. Оозум, көтүң коюн. Тууган, могу кылып аткандар Эй. жолдун ортосунда турат. О, тартпа. Эми монтип атат. Эмне кылайын муну? Эй, кой. Кой, антпе. Эй, досум, эй. Мен сага тийишкен жокмун. Сен Сен мага, азыр тийишип сен мага атасың. тийишпе. Тийишип атасың. Тийишпе деп атам. Атыңды Тийишпе деп мага. атам. Камераң тарт да кетип кал. Атырылба дейм, э. Камераң тарт да кетип кал. Кетип кал деп атам. Атырылба дейм. Кетип кал деп атам. Блядь. Эй, кетип кал деп атам. Кетип кал. Кетип кал. О, кетип кал деп атам. О, Жүрчү. Жаман атырыласың го, бас. Басчы, жүр. О, тарт. Басчы, жүр. Кандай тарт? Басчы дейм. Кандай бас? Жүрсөк. Эми баягы айтсаң, жаман көрүшөт да. Айтсаң, жаман көрүшөт. Сен не? Чакалайдын чак түшүндө, орозо күнү. Укугуң барбы? Айт. Журналисттик укугуң барбы? Айт намаз келип калды. Журналист. Жолдун ортосунда отурушат. Немеңди көрсөтчү. Урматтуу Ленин районунун акими. Тазалыкты орнотуш керек. Тартип болуш керек. Ош базар, Ош базар деп эле мындай болбойт да. Болбойт да. Кечээ эле эскертпедим беле. Бир туугандар, койгулачы эми могу. Койгулачы спиртиңер. Кыргыздын эле жигиттерисиңер, браттар. Туурабы? Кыргызсың да эми. Эми жашоо кандай болгон күнү деле, эмне болгон күнү делечи, тууган. Болду. Кечирип коюңузчу, болду. Все, скоро Кыргызсың. нормально будет. Все, ништяк будет. Токтотуш керек бирок. Пока временно это. Все, все это временно. Временно. Конечно, Токтотолу эми, э? конечно. Көчөгө отуруп алып, адепсиздикти токтотолу. Орозонун, бул хотя бы орозо айын сыйлайлы, э? Мейли, бир тууган. Жаман көрмөй, жок. Сүйлөштүкпү? Все, мейли. Түшүнүштүк окшойт. Ленин районунун акими бөлөк айта турчу сөз жок. Ушул Ош базардын тегерегиндеги Кулиева, Павлова, Рыскулова көчөсүндөгү ушундай селсаяктар аптекалардан ар кандай спирт ичимдиктерин алып алып, синтетикалык наркотиктерди алып алып отурушат. Көчөдө жаш балдар өтүп атат, тегерегинде мектеп бар, мектептин оозунда спирт ичимдигин саткан, тамекилерди саткан магазин бар. Ошол боюнча чара көрүп берип коюңуз. Бро, вот это зеленая зона. Зеленая зона, понимаешь? Сюда. Уходите. Вы чё? Мынтип бири бирибизди өзүбүз тарбия. Жигиттер, бияка чыккыла. Бул жашылданган жер да, бул жашыл жер да болмок беле ушул деп эле. Эжекеси, бул бетке өтө албайсызбы? Бул жашылданган жер да, иә. Бери жакта эле жатам. Жок, бул жашылдануучу жери да, бияка чыкканга болбойт. Туруңуз, туруңуз, бияка болбойт, эжекеси. Бул жашыл зона деп коет бияка, зеленая зона, бияка болбойт. Бул бетин өтүп алгыла бордюрге. Мусору калды, мусору калды бар. Мусорлары калды. Сен ким болуп иштейсиң? Жакшы кыласың. Мен мына карап турам, балам. Тургузуп берейин дедим эле. Жок, тургузуш керек. Жаткандарды вообще тургузам мен. Тургузуш керек да буларды. Караш Болбойт да. Өзүбүздөн башталат. Ооба. Мына, туугандар, апакем туура айтып атат. Өзүбүздөн башталат, тазалык өзүбүздөн башталат. Баягы немени токтотушубуз керек да. Мамлекет мен үчүн эмне кылып койду эле деген сөзүбүз бар го. Туугандар, ошол сөздү айтардын алдында бир ойлонушубуз керек. Өзүбүзгө бир суроо беришибиз керек да. Мамлекет мен үчүн эмне кылып койду эле эмес, мамлекет үчүн мен эмне кылып койдум эле деген ойду жүгүртсөк. Ошол, туугандар, сиздер менен мен, Азаке, Эл уксун YouTube каналы.